Так, ассалам алейкум баарыңарга, туугандар. Дагы бир чоң маселе. Биз азыр Айни Муромскийдин кесилишинде турабыз. Айни Муромскийдин кесилишинде, карап коюңуз, 15 контейнерный бак турат. 15. Күнүнө мояк 3 же 5 жолу тазаланат. 3 же 5 жолу, элестеп коюңуз, күнүнө. Билесизби, маселе эмнеде? Негизи могу жашагандардан андай көп таштанды чыкпайт да. Мояктын бир маселеси бар. Ошол бүгүнкү кайрылуум бул Сокулук акимине болот. Урматтуу Сокулуктун акими, Үстү жак, билесиз да, Үстү жак, Селекция, Достук айылы, Жал айылы, Орок, калгандары да эсимде жок, толтура. Ошол айылдардан бүт баарын таштандыны эл келип моэреки контейнерный площадка төгүп атат. Ал таптакыр туура эмес, анткени могу каражат тазалыктан кетет. Силер негизи өз Сокулук районунан таштандыны чыгарууга милдеттүүсүз. Мен сөздүн ачыгы, азыр мындай жарым сааттын ичинде бир 15 машина келди. 15 машина келип таштады. 15 машина, 15 жарандар менен сүйлөшсөм, алардыкы да туура. Алар айтат, чыгарбайт. Мисалы, Орок айылы. Орок айылынан 3 айдан бери келишим мусорный компания менен жок. Анан суроо: силер ошол мусорду каяка чыгарып атасыңар? Анан өз кесиптештериме кайрылат элем. Сокулук районунун жетекчилери, сураныч, мореки маселени чечкиле. Ошол айтылган айылдарга мусоровоз жибергиле же менчик компанияларды тапкыла, сураныч. Могу точка аябай чоң маселе болуп атат да. Биз жетишпей атабыз, тазалыктын балдары жетишпей атат. Азыр дагы келатат мусоровоз. Мусоровоз күнү түнү өтүп атат. Мен ишенем, эмки видеодо силерге рахмат айтам. Тазалык сенден башталат. Мына дагы бирөө. Таксыр, таксыр. Турдан сурайлычы, каякта турат өзү, тем более. Ассалам алейкум, таксыр, кандайсыз? Кандайсыз? Жакшысызбы? Бир суроо бар сизге. Айтайын. Каякта турасыз өзүңүз? Мен Жал айылдыкта. Жал айылындабы? Жал айылы, куш башып турам. Жал. Ал Сокулукка карай турабы? Жарым сааттын ичинде бир 15 машина келди. Түнкү зонадан келаткан жарандарыбыз экен. Мына дагы бирөө. Мына. Пойти. Тоже вот видите? Тут это вот. Камера. Камера стоит, но человек специально показали, что айтты, камера тартып атат. Камера, давай отъедем подальше, потом закинем. Специально. Сначала туда подъехал, потом жена сказала, что камера. Камера. Байке, ассалам алейкум. Кандайсыз? Мен тазалыктын директору болом. Рамиз Алиев атым. Рамиз Алиев. О, сиз кайсы райондун тургуну болосуз? Мен немеде жашайм азыр. Жок, сиз Сокулукта турасыз го дейм, э? Не, не моя машина. А чья машина? Другая машина. Анан каяка таштайсыз? Сокулук районунун акимиятка барып, Сокулук районунун акимиятына договор түзүш керек өз менчик компаниялар менен. Машина келет.